Ақбура дариясының қоғыздығына суқтанып, табиаттың қойнында ес алып кетеуіз дегендер дал ұшыл даңги қапчығайна келшет. Аталған жай мамлекеттік өзгөчө, қорғолучу қоуптық аймақ деп есептелініп келген. Жергіліктілердің айтымында көп жылдар бойы ес алушылар ғана келіп кетуші жай болса, эми жақынқы 2-3 жыл аралығында ес алушы жайларға айлантауыз деген жарандардың арекеттері иш жүзіне өтуді. Бұға чейін жеке ишкер құрған ес алушы жайдың орнына кичи гез құрулар айтылған, бирок гездің орнына ес алушы жай жана тоонун борунан секирүүчү аттракцион курулган. Эми көрсөк аябайлы коркунучтуу экен, бала чакага болбойт. Бул мисалы үчүн бирөө жарым түшүп кетсе эч ким жооп бербейт. Мынтип бул бизге жакпайт да, кыскасы айткандачы. Анан кийин көп жаштар келет, мусурап келип ташташат, мусур кылышат. Ага эч ким жооп бербейт. Жада калса шаардан алып келип мусурларын ташташат, капка салып алышып. Биз эми ушу таза суунун башында турабыз, ушу дарыядан суу ичебиз, крантыбыз жок эч жерден, бүт ушу төлөйкөнүн баш аягына чейин эле ушу суудан ичебиз. Эми биз каршы элебиз бирге. Акбура дарыясынын башталышы Папан суу сактагычынан агып келет. Сууну топтоп анан таратуу максатында суу сактагычта 210-216 миллион куб метр суу топтолуп, жаз айларында Ош шаарын жана Араван Карасуу райондорун суат менен камсыздайт. Дарыянын эки жээгине эл отурукташкан. Жыл сайын жаз жай мезгилдеринде жарандардын дарыяга агып кеткен фактылары катталат. Жаңыдан эле бийиктиктен секирүүчү жайда коопсуздук эрежелери сакталбаса, адам өмүрүнө коркунуч алып келет деп ким кепилдик бере алат дешет жергиликтүүлөр. Күндүзү мына жерде жык эле жаштар толуп кетет да, ушул жаштардын өлүмүн көп ушул Акбура дарыясы алат да. Биз көрүп жүрөбүз, себеп жүрөбүз, ал мындай спасатель болуп куткарып жүрөбүз. Жылына бир 7-8-10 чакын адам мерт болот ушул жерде. Эми ушул мына курулуп калды, ушул жерден дагы канча адамдардын өмүр кыйылат, канча көрөбүз деп неп көрөт. Мына тоскан немелер эми стандартка жооп бербейт, азыр көрөт, кыйын болуп атат. Эми эки жаш жүгүрүп барып чабышып жыгылып калса дагы эмне болот? Ушундай да ушундай эс алуу жай кылабыз, антебиз мынтебиз, бир Москвадан немени алгайбыз, ошол спонсорду этип. Ал эми бул жайларды ижарага алып келген сот эле таксонердик коомунун директору Адылбек Мырзаматов менен телефон аркылуу байланышканыбызда тиешелүү документтер бар экендигин айтты. Учурда жайды Ош Флай Джампинг эл аралык компаниясы иштетип жатканын айтып, коопсуздук чаралары толугу менен көрүлгөн дейт. Кандан барат болду коет, инструктажды алат, безопасность боюнча мисалы бир кишинин салмагы 80 кило болсо 1,5 тонна 7 тоннага чейин жүк көтөрчү международный стандарттагы чиптер менен текшериш. Коопсуздук ошол келгендердин баарын коопсуздук үчүн чаралар көрүлгөн э сиздерде? Конечно, каскаларды кийет, баардык необходимый снаряженияларды кийет. Ал тоолорго дагы снаряженияларды бекемдеш боюнча булар эл аралык альпинисттик компания. Эс алуучу жай курулган аймак Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн карамагында эместигин билдиришти. Жер облостук суу чарба башкармалыгынын балансында, жеке ишкерлерге эч кандай документ берилген эмес. Эми ал жерде Мырзаматов Адыл ал жерде алы боюнча чечкен кайрылган эмес. Мурда бир сөз болгон, ошо гес куруу боюнчачы. Анан гес боюнча келгенде ал жердеги жол суунун жээги 50 метр жер бизди карабайт, ал красный линия болот, отчужение суу чарбасына карайт. Ал жерди бере албайбыз. Анын үстүнө тем более азыр ушул куруп аткан стройка болуп аткан жердеги жерлерди биз эч кимге берген эмес дагы, алган эмес да. Иш кагаздар бизден даярдалган эмес эч кандайчы. Документтери бар деп атпайбы? Документтер эч кандай документ чыкпайт. Биз тараптан чыгарылган эмес, берилген эмес ал Мырзаматов Адылгачы. Төлөйкөн айылындагы Даңги Капчыгайнан 2017 жылда гес куруу максатында 49 жылга ижарага алган жер боюнча тиешелүү кызматтар жергиликтүү тургундар менен биргеликте комиссия түзүлдү. Мамлекеттик экотех инспекциясынын Карасуу райондук аймактар аралык башкармалыгынын башчысы Рысбек Юсупов аталган маселе боюнча тиешелүү чаралар көрүлөрүн билдирди. Анын айтуусунда эс алуучу жай курулган аймак Акбура дарыясынын корук зонасына кирет. Коруктун аймагы ижарага берилбеши керек. Юсуповдун билдирүүсүндө бул маселе боюнча айып пул салынат же бул иш укук коргоо кызматкерлерине өткөрүлөт. Гүлжан Ажматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.